Альянс Алтын компаниясы «Нооруз 2023 жаз майрамы» деген сынак өткөргөн. Ар бир ата эне өзүнүн балдарынын таланттарын видеого тартып, бизге жөнөттү. Бул иш чара сынактарга биздин только Альянс Алтын компаниясынын кызматкерлеринин балдары гана катыша алат. Бул ички өзүбүздүн компаниянын ичиндеги болуп аткан иш чара. Анан ошол иш чаранын жыйынтыгын жыйынтыктап, бүгүн, кудай буюрса, ошо наристелерибиз, бөбөктөрүбүз ата энелери менен келип, азыр сыйлык алуу аземи болуп өттү. Билесиздер, былтыр да ушундай конкурстар өткөн. Былтыр да биздин ушу жаш жеткинчектерибиз, балдарыбыз ушундай жакшы сыйлыктарга ээ болушкан. Көчөкбаев Эрбол Нурбол велосипед менен сыйланышат да. Коюкту мыктап сайганы Каянбайга жакыптыр. Ай менен көчүйүп, айтайы көзөй айдайы. Тору чарга миниптир, ок өтпөстү кийиптир. Ошол кезде Манас оробуз даңга толсун, оозубуз нанга толсун. Алас, алас, алас. Мына бул жерде бир топ биздин кызматкерлердин өмүрлүк жубайлары отурат. Сиздерге рахмат. Ушул биздин жумушчуларга ушундай шарт түзүп берип, үйдө колдоо болуп турса, адам жумушта дагы жакшы иштейт да. Анан кудай буюрса, дагы көптөгөн ошол Альянс Алтындын жакшылыктарга жетсе, ошонун баардыгы биздин кызматкерлердин жеке жашоо турмушундагы жакшылыктар, ийгиликтерге алып келет деп биз ишенебиз.